Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу Атоми сүйүүчүлөр! Мен сиздерге бир аз болсо дагы билбегендерге кеңешимди берип кетейин деп жатам. Көптөрү сурап атат: канткенде мен алган кремимден жеткиликтүү результат ала аламын же жыйынтык көрө аламын депчи. Сиз эгерде бетиңиз таза болбогон болсо, таза тазаланбаган болсо, анда ойдогудай результат көрө албайсыз. Ал үчүн Атоминин эң алгач төрт этаптуу тазалагычын алып колдонуңуз. Бул төрт этаптууну дайыма кечке маал колдонобуз. Ар бир адам колдонушу керек, аял, эркек, баардыгына кете берет. 2400 рубль турат. Бул жерде маскасы бар, пилинги бар, пенкасы бар жана клинзери бар, тазалагычы бар, умывашка. Ушуну алып колдоносуздар. Эгерде сиздин мүмкүнчүлүгүңүз 2400 рубльга жетпей жаткан болсо, анда бирден сатылган дип клинзер жана фом клинзерди алып алыңыздар. Булар ар бирибиз үчүн керек. Муну эң биринчи колдонуучу каражат болуп эсептелет. Жөн гана кургак шыбап, 1-2 минутадан кийин вата менен сүртөбүз. Андан кийин бетибизди суулап алып, колубузду суулап, пена болот. Бул өзү турушу самында, анан бетибизди кургатпайт. Ушуну колдонобуз дагы, 1-2 минутадан кийин жылуу сууга жууп коебуз. Ушул нерселерди колдонгондон кийин гана сиз карылыкка каршыбы, дакка каршыбы же болбосо күнгө каршыбы, кайсыл продукцияны, кайсыл кремди колдонсоңуз дагы, эң сонун результат берет. Ошондуктан сөзсүз түрдө тазалагычтарды алып колдонуңуздар, андан кийин крем алганга ашыгыңыздар. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм.